Итак, боец в синем углу, весовой категории 77 килограмм, рост 172 сантиметра. Ему 26 лет, представляет команду «Алыш», тренер Толкун Русама. Встречаем Мамахула Адали! Боец весовой категории 77 килограмм, рост 8 сантиметров. Ему 23 года. Он является чемпионом Узбекистана по рукопашным боям. Чемпион Узбекистана по кикбоксингу. Команда Рахманов. Тренер Рахманов Батир. Боевой псевдоним Тигр. Укиров Ойбе! Жана эки спортчу менен мынтип таанышып алгандан кийин биз барыңыздарга салам айтабыз. НТ Спорт телеканалы жана ВИФ 78 Профайт 33 милдиши Баткен областынын Лейлек районуна караштуу Исфана шаарында албетте эки ушул өлкөнүн спортчулары өзбекстандык, кыргызстандык, кызыл боштан чыккан өзбекстандык Айбек Уткуров болсо көк бурчтан чыккан биздин мекендешибиз Абдали Маматкулов. Абдали Маматкулов 26 жашта, бойунун узундугу 172 сантиметр. Ал буга чейин ушул профессионалдык рингде беттеш өткөргөн эмес. Ал Толкун Рустамовтун, мен жаңылбасам, ушул кол астында Алыш спорт клубунда машыгып келет. Жана кайман аты дагы жок рингде. Ал эми анын каршылашы болгон өзбекстандык Айбек Уткуров. Ал 23 жашта, бойунун узундугу 180 сантиметр, Өзбекстандын кармаш уруш боюнча жана кикбоксинг боюнча чемпион аты калган. Анын кайман аты Тигр, жана Тигр менен биз ушул Абдали Маматкуловтун беттешүүсүндөгү назар салуудабыз. Чындыгында ар бир ушул кармаштын беттешин жүрүшүндөгү мыктылык менен чеберчилик менен спортчулардын буга чейинки төккөн маңдай терлеринин дагы мээнети ушул 5 мүнөттөн болгон 3 раундда жыйынтыкталып калышы толук ыктымал. Абдали Маматкулов каршылашын тейкдаунга кетирди жана жергиликтүү көрөрмандардын кубанычында чек жок. Айбек Уткуров азыр мекендешибиздин толугу менен колун ушул кайрууга дагы ашыккан болчу, бирок чындыгында чапчаңдык жагынан мекендешибиз өзбекстандык спортчудан кем калбайт. Андыктан бизди өзгөчө мүмкүн киреш дагы күтүп турганы ишенимдүү түрдө айтып өтсөк, бул Айбек Уткуров Абдали Маматкуловтун үстүнө дагы чыга алды. Жана мына ошол жерден эми биз байкап көрөбүз дагы спортчулардын кимиси өзүнүн чеберчилигин мыктылап даналап көрсөтө аларын байкайбыз. Кикбоксинг жана кармаш уруш боюнча Өзбекстандын белдештеринде өзүн көрсөтүп келген Айбек Уткуров үстүндө, анын астында жаткан Абдали Маматкулов азыр чимкөт үчүн айлам ал таппай тургандай, жана эки түз кубаттуу соккуну биздин мекендешибизге өзбекстандык спортчу жолдоп койду. Андан ары кайрадан мынтип соккусунан сокку жолдойт жана ай-ай-ай, коргонууга азырынча Абдали Маматкуловтун чамасы келбей калды дагы. Аны байкаган калыс мелдешти мынтип токтотуп койду. Чындыгында күтөсүз учур болду. Беттеш мелдештин башына Абдали Маматкулов мыкты баштаган болчу, бирок өзбекстандык Тигр мынтип беттешин жүрүшүн өзүнүн ушул көзөмөлүнө дагы ала алды. Ал эми спортчуларды сыйлоо аз эмне, ушул ВИФ клубалдын чемпиону Акты Чумабек уулун чакырып 35 секунд койгон экен. Техническим нокаутом победу одержал Уткуров Айбек. Жана Айбек Уткуровту мына биз официалдуу түрдө жеңүүчү деп атагандан кийин жеңиш менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Алардын да билеттерин дагы тапшырып атат. А биз болсо ушул